Улантабыз. What do you do every day? I bake bread every day. I bake cake every day. I bake pancake every day. I bake porridge every day. Bake porridge, bake кылбайт, make болот, porridge. Oh, I cook porridge every day. Good. I cook soup every day. I Эми cook биринчинен "I go to the kitchen every day" дегенде себебин, максатын билгибиз келсе, кандай беребиз суроону? Why do you go in the kitchen? Абдан жакшы. Азыр жазайын. Why kitchen every day, да? Why do you go kitchen every day? Why do you go kitchen every day? I go to kitchen cook Every day to, общий ден баштайлы, to porridge. Менен. I go to the kitchen every day to cook porridge. Ал дагы болот, бирок неме бар, общий ден баштайлы. Завтрак дегенде кантип айтат эле? Ah. Breakfast. Ошону кантип айтабыз? Дело готовить breakfast. To make breakfast. Отлично, to make breakfast. Эми уланта бериңиз, айтып катарына кете бериңиз. I Обед. go to the kitchen every day to make lunch. Lunch, жакшы, дальше. I go to the kitchen every day to make dinner. Абдан жакшы. Эми дагы бир жолу суроону бериңиз причина сы боюнча, андан кийин кийинкилерин айтыңыз. Why do you go to the kitchen every day? I go Менен I go эме, тазалык кыласызбы, тазалык кыласызбы? Тазалыкты айтсаңыз. Ah. Why do you Жок, катары go менен баштайбыз. Идиш аяк жууйбуз, чаң сүртөбүз, ошонун баарын. Why do you go to the kitchen every day? I go to the kitchen. Oh. I go to the kitchen clean washing. Ah. To Bilmedim. To заняться деген барбы? Заняться, делать, делать to деген. have to have Do, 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 do. Бар беле сабакта? Do Do the dishes дегендерди. Ah, do the dishes. Do the dishes. Андан кийин Go to the kitchen, do the тазалыкты жасоо, тазалыкты жасоо, заняться уборкой. Как будет? Cleaning. Do the cleaning. Жакшы. The cleaning. I go to Андан the кийин kitchen, do the чаңдарды, чаң сүртүү менен заниматься кылган. To the dusting. To do the To the dust. dusting. Бир мүнөткө токтоп I go туруңуз. to the kitchen. Биякта каалоочулар барбы? Нурбек айым, Кундуз айым көрүп атам. Жангазы мырза, ким улантат ушул жерден? Тазалык боюнча. Post to continue. Кундуз айым, Нурбек айым. Микрофондорду киргизбесеңер, укпай атабыз. Хорошо, Марат мырза, уланта бериңиз. To the dusting. To do I the go to the dusting. kitchen. Ah, do the dusting. I go to the kitchen. Шупурабыз. To the sweeping. Sweeping, вип зал деген да. To do the Sweeping. sweeping. Конкретно айталы. Do the sweeping. Обязательно the, да? To Do do the sweeping. I go to the kitchen, do the mopping. Mopping. Ah, vacuuming. Vacuuming. Vacuuming Vacuuming. бар эгер да. Vacuuming. I go to the kitchen, to the mopping. To do the mopping. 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 I go to the kitchen, do Эми the Нурбек айым. cycling. Recycling, recycling. Recycling, recycling. Жок. Машалла. Абдан жакшы. Силерди ошол уюштурулган боюнча колдонуп атасыз. Сиз мындайча айтканда, азыр бир канча минутадан бери тынбай эки, үч, үчүнчү сабак, үч сабактын эмесин айтып бердиңиз да. Көп моменттерин. Эми айым, сиз да катышып атасыз да, үчүнчү, төртүнчү сабактарда барсыз да? Жаңы Нурбек айым. Микрофондорду күйгүзсөңүздөр. Азыр мүмкүнчүлүк да жакшы, өзүңөрдүн жыйынтыктарды көрсөтө турган бүгүн кыска ошондой алуу болчу да. Жакшы, агай, уланта бериңиз. Мен бүгүн биринчи күн болуп атат. Жакшылап даярданып, кийинки сабактарда жооп берем. Сабакты көрүп аткарып атасызбы уже? Иә. Биринчи сабакты көрүп аткарып атасыз да? Биринчи сабак списогун жибериптирсиз го кечээ, ошону окуп атам азыр. Ошол биринчи группага киргенде мурдагы видеолорду биринчи көрө алган жоксуз да, мен сизди кошкондо, э? Ошондой болдубу? Жок, эң мурунку видеолорду көргөн жокмун. Кечээ бир видео жибериптирсиз, ошону эле көрдүм. Ошо азыр Ошону көрүп баштагам, до конца көрө элек болчумун. Калгандарын полный жүктөп коем да бир аздан кийин, анткени. Ошентсеңиз жакшы болот. Мен бүгүн кечки ошолорду көрүп, сиздерге жетишейин эме кылып. Ооба. Азыр бүгүн общий неме болчу да. Марат мырза, уланта бериңизчи анда сиз. Микрофонду күйгүзүңүз. Учурчагын айталы. Where are you going? Where are you going? The kitchen. Азыр бир минутка. Where going, да? Are you going? Азыркы кезде where are you going? Жооп кандай болот? I am going I to am the kitchen. going. I am going to the kitchen. Жакшы. Себебин сурайбыз. Why? Why do you going? Жок, учурчак менен сурап атабыз да. Учурчак менен. Ah, why are you going in the kitchen? Why are you going to the kitchen? Жооп. I am going I am going to the kitchen. to the kitchen to making. Жок, making болбойт. Это биягында ing жок. Бир эле ing бияка кошулат. Oh, to make. To make. Же болбосо давайте уборка коелу, э. To do деп коелу, э, например. Do the To do the cleaning деп коелу. To do the cleaning. Учурчак менен сурайбыз, эмне кылып атасың деген. What? What do you Кайталануу азыркы кезде. Ah, what are you doing? Жакшы, what are you doing? What are you doing now? Ответ? Я I am сейчас doing готовлю кофе деп айтыңыз. I am. I am. I am doing Making. I am making coffee. Отлично, I am making coffee. Анан кийин аяктайбыз. Тебе нужно дегенди кантип айтабыз? Кандай дейсиңер? Что сейчас тебе нужно? Что обычно А. тебе нужно? Что обычно тебе нужно? What? Вот, Why? What? Вот. Обычно. Обычно. What do you Мгм. Need? What do you need? What do you need? Ответ. Мне нужно какая-нибудь одна кастрюлька. I need Мгм. I need a pot. Отлично, I need a pot. Хорошо. Теперь, почему Why do вам you need a pot? А, отлично. Why Do you need a pot? Do you need a pot? Ответ? I need a pot. Мгм. I need a pot. I need a pot. I need a pot to Толтура варианттар бар. Биринчи суусундуктардан баштап, жидкость. Boil, Liquid. To boiling water. Марат мырза, boiling деген ing вообще жок. To boil, to boil, to boil water. To boil water. Water. Мгм. To boil milk, to boil Мгм. I need a pot, soup. To boil soup. I need a milk and soup. Pot to boil milk. Water, milk, soup. Абдан жакшы. Так, эми дагы эмнелерди boil кылсак болот экен? I need to boil Мгм. I need a pot to boil. I need a pot to boil Катуу нерселерден, мисалы. Картошка, да? Нелер бар дагы? Potato. Мгм. Potatoes көптүк түрдө. Potatoes. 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 I need a pot to boil Сабиз, сабиз. 10 Сабиз кандай эле? Carrots, carrots, Carrots. Да. Carrots, Carrots. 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 Дальше. Бизде бар эле. I need a pot to boil broccoli. Брокколи. Эң жакшы, брокколи. I need a pot to boil corn, Corn. Кукуруза. Жакшы, да? Corn, кукуруза. И I need a pot to boil pears, горох, Peas, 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 pears, peas. Pear это peas, жана куруш болуп калат, бул peas. Эстедиңизби? Peas. Мгм. Эми бизде мясной изделие бар болчу. Эттен кеттик. I need a pot to boil. Эт I need кандай? A pot to boil meat. Meat. Мистер Сразгал деген. Дальше, вот, жооп. I need кандай болот? I need a pot. Говядина. I need a pot to boil beefsteak. Oh, Правильно, beef. Bone, Бифштекске байлаганбыз. Beef. Beef. Бифштекске байлап атык беле beef деп, э? Так. Эмечи, койдуку, койдун эти. Говяжий. I need a Баранин. I need a pot to boil Лама, лама. Oh, to boil Lamb. Баранина деп эдик беле аягында б, э? Lamb. Б-ны айтпайбыз аягында. Lamb. Lamb. Lamb, lamp, lamp, от слова lamp, Lamp lamp, эмес. Lamb, lamb, lamb. Б-ны окубайбыз. Lamb, Б-ны lamb. Просто баранина деп кошуп койгон деген. Lamb. Ягненок, lamb. А. Дальше. Тоок. I need a pot to boil chicken, Chicken. Балык. Fish. I need a pot to boil fish. Абдан жакшы. Иншалла. Ушундай заниматься этебиз. Ушундай темп менен, бирок баарын катары менен эсиңизде уюштурулган акыбалда. Да? Ушундай катары менен мына мындай уюштурулган сабактар да бар. Бул сабактар өтө элек болгондур. Азыр Марат мырза айтып атат, анткени ал билет катарын, ушундай элестетип айтат да. Кийин. Кээде кыйын болуп калып атат иштешке, аракет кылып атам тез тез иштегенге эме менен. Ооба, эмнеге кыйын болуп? Порядок менен. Тренировканы аз кылсак, тренировканы дайыма кылсак, кыйын болбойт, макулбу? Тренировка өтө маанилүү. Азыркылай улам, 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 улам ар бир ситуацияда саат чырылдаганда айтып коюп турсак, эч неме болбойт. Анткени бул акыркы сабакты кечип өттүк да, ошон үчүн кичине бир аз калдык да. Ооба, бирок жакшы, баары бир жакшы, жакшы. Мындай улантабыз. Все, тренировканы улантабыз. Бүгүн суббота, баары эс алып атат, үй бүлө убактысы. Ошол себептен бүгүн кылбай эле сабак, ревизия кылып эле фидбек алып коеюн дедим. Кандай болуп атасыздар, эмне кылып атасыздар? Алла ыраазы болсун, Марат мырза, башка. Силерге дагы рахмат. Болсо берекет, ооба. Андан ийгилик, э. Макул, мейлиңиздер. Группалардан сурайсыздар. Мен биринчи группада сабактарды кайра жүктөп, толук эме кылып коем бүгүн Телеграмда. Ошону жөнөтүп койсоңуз, мен да бүгүн кечке эме кылып, эртең сабак болобу, агай? Ооба, эртең болот, буюрса, эртең как болот. Бүгүн просто суббота болгон үчүн. Хорошо, эртең ушул убакта эле, э? Ооба, ошол окшош убакта. Бирок эме, Жангазы мырза, тиги негизги сабактар ошо биздин эме да, ошо эмедеги сабактар, Зум сабактар да, эми ошол негизги сабактарга эме да, кошумча. Бекитип, ушинтип ревизия кылабыз, фидбек алабыз, анан суроолорго жооп берем, кээ бир жерлерин кошумча сабактар поддержка. Плюс силерге айтпадым беле, 24/7 буюрса мага байланышсаңар болот, текстовой, голосовой айтсаңар, мен суроолорго болуп калса жооп берем. Бирок машыгууга эң көңүл бурабыз. Ошол видео сабактарды көргөндө машыгып, азыр Марат мырза кылып атпайбы, мисалы. Эгер бул машыгууну кылбаса, бул киши мынтип айтып бере албайт. Окуучу, мен сизге айтып коеюн. Бир саат заниматься этип таштап коюп, кийинки күнү бир саат карайм десеңер, анда болду, жаңылыш жака кетип атабыз да. 5-10 секунд, 5-10 секундтан улам ар бир сүйлөмдү алып алып, будильникке коюп алып же болбосо жана адаттарга байлап коюп, мен айтпадым беле, кухняга бараткан сайын, биз кухняны өтүп атабыз да. Колдонулган глаголдордон баштадык, азыр башка комнатага өтөбүз, мисалы, бир аз убакыттан кийин. Анан кийин биз кайра кухняга кайтып келебиз, ал кез келет. Биз азыр көбүнчө сүйлөмдүн структуралары менен каркасты куруп атабыз. Мисалы, биз үйдөн баштадык, анткени үйдө көп болгон үчүн. Эми сиздер жолдо жүрүп атасыздар, ошон үчүн. Силердикин дагы жасап атам, кстати, Жангазы мырза, жакында бүтүрөм практиканы. Ооба, жакшы болот, сонун болот ошо. Лексика, структура сүйлөмдөр ушулар эле болот, бирок сөздөр башкача болот да, аларды тез тезден. Негизи жолдо жүргөндөргө вообще жеңил экен да, коюп коет, тиякта видеого айдап кете берет, угуп кете берет. Бул почти тынымсыз практика кылса болот да жолдо жүргөндөр машина менен. Ооба, ошондой. Анан Биздики үч сабак, уже үч сабактан кийинки результат, кудайга шүгүр, ушунча сөздү үйрөнүп калдым. Эгерде ушундай темп менен. Силер төрткө өтө элексизби? Төрткө жаңы өттүм да. Ошо жарайт. Жок, төрттөн бешке өттүк, э, ооба, төрттү бүтүрдүк, бешке өттүм, бешке өттүрүм. Төрт сабактагы результат экен да. Жакшы, машалла. Мындай эмеди улантыңыз. Видеолор биринчи, экинчи, үчүнчү деп эмелерин менен жиберип койсоңуз, жакшы болот эле. Мен бирден баштап көрөйүн видеолорду. Ооба, сиз эмени, ошол биринчи группадагы сабактарды бүтүргөндөн кийин, андан кийин экинчиге өтөсүз да.